عن ابن مسعود رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: طلب الكسب فريضة على كل مسلم. Азирети Ибн Масуд радыяллаху анху айтат: кесип талап кылуу ар бир мусулмандын мойнундагы парыз дейт. Кесип талап кылуу, иштөө, аракет кылуу. Кээ бир адамдар «Кудай багат» деп таштап коюп, «Алмамыш оозума түш» деп жүрүп алгандар бар, ошолорду угуп алыш керек. Мына ушул кесип талап кылуу, эмгектенүү ар бир мусулмандын мойнундагы парыз дейт. Ал эми ханафи мазхабындагы муътабар саналган Ал Ихтияр ли таалил ал Мухтар деген китебинде айтат: Мухаммад бин Самаа айтат: мен Мухаммад ибн Хасандын «Илим талап кылуу кандай парз болсо, кесип талап кылуу дагы дал ошондой эле парз» деген уктум дейт. Абу Ханифанын шакирти Мухаммад бин Хасан Шейбани айтат: илим талап кылуу кандай парз болсо, демек, ырыскы талап кылуу, иштөө, кесип кылуу, кесип тандоо, кесиптенүү мына ошондой эле, урматтуу бир тууган, парз деп айтты. Ал эми Ибн Масудтан риваят кылган бул хадисте кесип талап кылуу ар бир мусулманга парз деген сөз мына ушул маселеге келип такалат. Башка бир хадисте Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: талабул касби ба'да салати мактубати. Кесип талап кылуу, эмгектенүү, адал жол менен акча таап, ырыскы таап, бала чаканы, үй бүлөнү багуу бул парз намаздан кийинки эле парз деди. Талабул касби ба'да салати мактубати, урматтуу бир тууганым. Андан кийинки башка бир маселе, урматтуу бир тууганым, бул Курани Каримдеги Амбия сүрөсүнүн 8-аяты келет: «Вама жаалнакум жасадан ла якулуна таама». Биз адамдарды дейт, тамак жебей турган мындай бир жөн эле бир жыгач сыяктуу дене кылып койгон жерибиз жок дейт. Адамдардын баардыгы тамак жейт, алардын баары тамак жегенге муктаж, кийим кийгенге муктаж, демек, ошолорду тапканга дагы муктаж болор экен. Кудайдын жазган ырыскысы албетте келет, урматтуу бир тууганым, бирок ошонун баардыгы ошол Кудай Таалам өзү буйрук кылгандай аракет кылуу менен, себептерин ишке ашыруу менен болгондугун эстен чыгарбашыбыз керек экен. Азирети Ал Халид ибн Валид айтат, Халид ибн Валид айтат Пайгамбарыбыз алейхисаламдан: хайрун наси ман янфаун наса. Адамдардын жакшысы ким десе, бул адамдарга пайдасы тийген адам дейт. Кайсыл бир адам коомчулукка, эли журтка, көчөгө, адамдарга пайдасы тийип аткан болсо, мына ушул адам эң жакшы адам дейт. Ал эми кээ бир адамдар бар, өзүнө башка эч кимге пайдасы тийбейт, болгону эки баласын багат, бир катынын багат, андан башка кылаар иш жок, болгону ушак кайың, башка сөз жок, урматтуу бир тууган. Ошондуктан хайрун наси ман янфау наса, адамдардын эң жакшысы бул адамдарга пайдасы тийген эң жакшы адам деп айтты. Ошондой эле, урматтуу бир тууганым, башка бир хадисте: табахатил ибадату факалати садакату ана афдалуха. Ибадаттар, адам баласы аткара турган ибадаттар өз ара мактанып калышты, ким кыйын, ким урматтуу, ким пазилеттүү дегенде, садака ордунан туруп, адамдарга садака бере турган адам ордунан туруп, ана афдалуха, мен эң жакшысымын деди, урматтуу бир тууганым. Демек, садака берүү үчүн адамдар садака бере турган тыйынды иштеп табууга аракет кылуусу керек. Жөндөн жөн туруп эле иштебейт экен дей турган болсо, адамдардын колун карап, адамдардын чөнтөгүн карап, мага эмне берер экен деп тура бере турган болсо, албетте, бул жакшы эмес адамдардын катарына кошулат. Азирети Мухасибийдин Рисалату ал Мустаршидин деген китебинде айтат: сен адамдардын чөнтөгүндөгү, адамдардын колундагы мал мүлккө үмүтүңдү токтот, аларга үмүт кылба, эң бай адам болосуң дейт. Ошондуктан, урматтуу бир тууганым, башка бирөөгө үмүт кылбастан, колдон келишинче ар бир адамдар, урматтуу бир тууганым, эмне кесип кылганга аракет кылуусу сөзсүз түрдө керек болот, урматтуу бир тууганым. Азирети Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: ман талаба дуния халалан мутааффифан лакия Аллаха таала ва вajхуху кал-камари лейлатал бадри. Имам Сарахси өзү Мабсут китебинде келтирилген бул хадисте айтат: кимде ким өзүн башкалардан сурагандан этиет кылып сактанып, бирөөлөрдүн колундагы дүнүйөгө үмүт кылбай сактанып, адал ырыскын издеп, адал дүнүйө издеп, аракет кылып жумуш кыла турган болсо, кыямат күнүндө Кудай Таалага жолугат, жүзү жанагы 15 кечелик айдай болуп. Ай 15 күндүк болгондо толук толуп келет, ошон үчүн толгон ай деген аттар коюлат, анткени эмне айдын эң сулуу болгон учуру. Ошондуктан кимдир бирөө бирөөнү сурап, бирөөдөн үмүт кылбастан, өзү тыйын табуу максатында адал оокатка аракет кылып иштеген адам болсо, мына ушул адам кыямат күнүндө жүзү толгон айдай жарык болуп келет деген Пайгамбарыбыздын мына ушул хадис, урматтуу бир тууганым, биринчи кезекте биздин эсибизде сөзсүз түрдө болушу керек. Андан сырткары, урматтуу бир тууганым, мисалы үчүн, мынакей Курани Каримде касип туурасында, эмгек туурасында айтат: فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. Жума намазын окуп бүткөндөн кийин, намаз окуп бүткөн соң, жер бетине жайылгыла жана Кудайдын силерге берген фазыл карам, ырыска экөөлүгүнөн издеп тапкыла, пайдалангыла дейт да. Демек, жума күнү жума намазы болгондон кийин дагы, бүгүн жума күнү, майрамында жатып албастан, жумадан кийин барып тиричилигин кыл дейт. Ошон үчүн кээ бир адамдар чыгып, жума күнү дем алыш кылып коебуз деген, бул такыр туура эмес. Болгону жумага гана уруксат бериш керек да, ал эми калган күндөрдү жумуш күнү кылсак, эч кандай бизге зыяны тийбейт, урматтуу бир тууган. Балким, ошол эң касиеттүү күнүбүздү ошол дем алыш кылып койгон өзү бидат, анткени ошол христиандар менен тиги жөөттөргө окшошкон болуп калабыз. Анткени ошолор ошол өздөрүнүн касиеттүү күндөрү алтын жана жекшемби күндөрдү эмне дем алыш кылып коюшкан экен. Урматтуу бир туугандарым, мына ошол маселелер айтор Курани Каримде, мисалы үчүн, пайгамбардын осуяттарында өтө көп келет. Мисалы үчүн, пайгамбарыбыз алейхисаламдын мына ушул бир хадисине кулак сала турган болсок: Анил Миқдам ибни Ма'ди Якриба аз-Зубейдию ан Расулиллахи صلى الله عليه وسلم قال: ما كسب الرجل كسبا أطيب من عمل يده، وما أنفق الرجل على نفسه وأهله وولده وخادمه فهو صدقة. رواه ابن ماجه. Айтат, Азирети Миқдам ибн Мади Якриба Зубейди айтат, пайгамбарыбыз айтты дейт: адамдын өзүнүн эмгеги менен тапкан акчасынан, эмгеги менен тапкан ырыскысынан, кесибинен ашкан кесип жок дейт. Эң жакшы кесип — өзүнүн колу менен тапкан кесиби, үмүт кылып сурап эмес, балки маңдай тери менен иштеп тапкан кесиптен тапкан тыйыны, акчасы, бул эң жакшы акчасы деди. Ошондой эле эркек киши өзүнө жана үй бүлөсүнө, бала чакасына жана кызматчысына берген жанагыдай тыйын тыпырынын баардыгы, ошолордун баардыгы бул адамдын садакасы болуп эсептелет деди. Урматтуу бир тууганым, Кудай Таалам баардыгыбызга адал эмгек менен, маңдай тер менен ырыскы таап жегенди жана эмгектенбей таштап койгондон алыс кылып, адал ырыскы кылганга, адал ырыскы тапканга, адал кесип, эмгек, мээнет кылганга бизди муваффак, муяссар кылган болсун. Кудай Таалам баардыгыбызды шерменде кылбасын деп биз, иншалла, дуба кылабыз, урматтуу бир туугандар.